операцияны да жана 13 мүнөттө дүйнөдө болгон ылдамдыкта жасалган операция ушул жерде болгон да. Жана сүйөт өчүп калып 1 жыл мурун жарым саат иштеген операция ушул. Он үч мүнөт деген орусча айтканда основной этап операции деген жана жүрөк мен кирдим го азыр кирип токтотуп чыгып кеткишетти болгон убакыт ошо 13 мүнөт жүрөк токтотуп кайра жүргүзүп иштетип жиберген убакытта основной этап эң негизги нерсе жүрөктүн токтогон убактысы аз болсо ошончолук результат жакшы болот жыйынтык жүрөк бат кичине токтоп туруп жүрүп кетсе жакшы да ошо кичине токтогон учурда сен тигип тени успеть этишиң керек болгондо да бул үч түрлүү порог бар болчу да ушу жүрөктүн ичинде үч жерин жамаш керек болчу үч жеринде аракет жасаш керек ошол үч порогду 13 мүнөттүн ичинде жасадык да эгерде буну мындай эл аралык деңгээлде текшерип көрсө бул рекорд болот да бул гиннестин китебине жазылышы мүмкүн мен ошо москвада коллегаларым айтып атат это однозначно оформить это заявка берсеңер ошол гиннестин китебине киргизгенге эме болот деп Калдарбек Абдраманов 40 жылдык тажрыйбасы бар кардиолог ар бир күнү алдын ала пландалган тыгыз графикте өтөт күнүнө жок дегенде 2-3 жолу операция өткөрөт электр жарыгы өчүп калган учурда бир топ түйшүк жаратат дейт Калдарбек Абдраманов бизде ошол кээде бир жаман жери кээде ошо суу да чыкпай калат да кашайып ушу суу да чыкпай калат баягы бир жыл мурун ушул жанагы свет өчүп калып операция жасаган жер кут ушул жерден жасаганбыз да ушул операцияны жасаганбыз свет өчүп калат анан кийин суу эки күндүн биринде суу өчөт Каарманыбыз Кыргызстанда жүрөк хирургиясы боюнча жогорку категориядагы кардиолог врач. Ар бир ийгиликтүү жасалган операция ал үчүн жетишкендик. Ну что, эксгумация кылдыңар да? Азыр эмне эле атасың? Уже эле атат да? Эмне, эмгреация кылдыңар? Болду. О-о-о-о. Мени көрсө дейли айт эмне болду бул кечээ операция болгон кичинекей кыз тубаса кемтик менен салмагы 7 килограмм да канча 7 килограмм да өзү 1 жашар тиги бане кечээ операция болгон бул кызчы кандай кызым жакшыбы жарым саат экспубация кылдыңар жарым саат болду да эм алты эле повязкасы биякта да э түшүп калган жокпу дренаж күнүчө жететчи ичип атабы ишени ооруган жокпу жалаң жоксуңбу мас болуп атасыңбы я мас болуп калдыңбы жакшы оорубасы эле болду хорошо буну бул баланы да которгула эме бул баланы которгула эгерде сатурациясы жакшы болсо бул кызды да которсо бул бүгүн операция болгон кыз бул арт жагынан тамыры байлаганбыз да дополнительный тамыр ушу бүтпөй калган анан арт жагынан байлатып жүрөктө чоң күндө 2-3 болуп калат кээде жок болуп калат эми негизинен 2 операция күндө эле болот эми ошондо операцияны сиздер кандай көрсөтөсүз 60-70% мына бүгүн 3 киши болсо үчөөнүн 2 мына жаш балдар могу кичинекей бала бул да кичинекей кыз операция жасалып аткан жүрөк кайра иштеп кетеби кетпейби кетсе экен кетет го деген мындай бүдөмө ой менен элесиң да эч убакта 100% ошол жүрөк иштеп кетет деп келбейм мен ошондон корктум дейт да ошо коркуу эмес кооптонуу сезим болот да бул стресс ошону эстегенде операцияны аттаганда менин тамырларым жыйрыла баштайт давлением 5-10 миллиметрге көтөрүлөт естественный физиологический мен аны текшерип да көргөм өзүм
Бул илимий жактан доказано. Хирург операцияга киргенде анын давлениеси көтөрүлөт. Эгерде 100 болсо 110 болот. Бул стресс. Өзүнчө стресс. Бул билинбеген стресс. Ойлойт операциягага кирип, ошо операция кылып канга адам көнөт деп. Жок, ага көнүш кыйын. Өтөлөт көнүш кыйын. Эгер көнгөн нерсени байкабайсың да, а бул жерде байкабай койгон болбойт да. Ар бир кадам сайын ошо операция кан жүрөктү токтоткондо эми практически адам өлүп кайра тирилет. Ал бул стресс. Ошону жасап аткан адам үчүн да өтө чоң стресс да. Анан бул эми мындай сыртынан карагандагы бир көрүнүш, мындай сыртынан сезилген сезим, а бирок биз билбеген ар бир адамдын өзүнүн аурасы бар да, электромагнитный полюсу бар. Анан ар бир оорулуунун өзүнчө бир биополиясы бар да. Ошол бизге дагы таасир берет да, хирургка сөзсүз таасир берет. Ал оорулуу мындай алсыз оорулуу адам көрүнгөнү менен анын биополиясы күчтүү. Анын ойлонгон ойлору материализоваться этет. Ал дагы ошондой жанагындай ар кандай хирургка бир көз карашы түз болсо, ишеним менен келет дейт го. Эгер ишеним менен келсе, өзүнүн организмин тонусун көтөрүп, настрой менен келет да бизге да. А эгерде кандайдыр бир негатив болсо, ишенбөөчүлүк болсо, жанагы карама каршылык болот да. Мен аны сезем, албетте сезем. Ошолорду сезип, ошону туюп киргенде анан мындай кооптонуп алат да. Бир да жолу операция келгенде жөнөкөй эле шыр эле келип кеткен убакыт болбойт. Өзүнө аябай ишенимдүү, аябай ишенимдүү кирет. Дагы бир сапаты эң негизги менин оюмча бул больнойдун жашоосу үчүн эң акырына чейин күрөшөт да. Акырына чейин мисалы кээрди учурларда, кээрки врачтарда байкагам, мен операция бүтө эле келе эми уже неме чыгарып коюшат, жыйынтык чыгарып коюшат да. А калдар беришетчи, больнойдун акырына чейин акыркы шансты колдонгонго чейин аракет кылат куткарыш үчүн. Ошонусун аябай парктайм. Каарманыбыз Москвада билим алып келген. Алгачкы жүрөк операциясын 30 жашында жасаган. Келечекте Кыргызстанда кардиохирургия тармагын өнүктүрүп, деңгээлин жогорулатууну самайт. Азырынча Калдарбек Абдыраманов жүрөккө жасалган 13 мүнөттүк операциясынын тажрыйбасы менен кардиохирургия тармагына кызыгып баштаган жаштар менен бөлүшүүдө. Ошо силерге ушул аппаратта иштетишиңер керек. Силер иштетишиңер керек. Ошону айтып атам, силер мындай түшүнбөдүңөр. Силер даже студент бойдон турасыңар да азырчы. Силер уже студент эмессиңер, 5 минут калды уже врачсың. Демек Кыргызстанда дагы чет элдик дарыгерлерден кем калбаган адистер бар экендигин тастыктады.